20 километрдей соколтан өткөндөн кийин болду да. Ошондо бизим акыркы жолу ошондо звонок кылды апасына. Апа келе атасыңарбы деди. Ооба бара атабыз деди. Башка ошондо телефон сразу өчтү да. Көрсө ошондо сайганы кенда ошол. Дагы киргизген эмес ушундай кылып туруп. Кызыңыз немени жазып атат? Заэлини жазып атат, а биздинкини жазып атат. Токтоп тургула деп саат 3-тен 5 өткүчө кармаган бизди. 3 саат 4 саат кармаган ушул жерде киргизбей. А кызым ошо качан эле уже өлгөн экен уже. Мен больницага жетпей. Начальниги ошентип кызыңыз ушинтип каза болуп калды. Эми сабыр кылыңыз деге деп мен айттым. Эмне үчүн дедим? Бироодун ичинде кандай болуп жатат десем? Тергөөчү жооп берет деди начальник милиция. Тергөөчү жооп берет деди байке деди. Мен айттым ошо жооп бересиңер дедим баарыңар. Булардын 100% күнөөсү бар азыр бул милициялардын. Жооп берсин. Не только жумуштан кетип, булар түрмөгө отуруш керек. А просто ойлоду булар. Кыргыздар ушинтип эле алып качат, анан кийин элдеши болот деп кичине тыйынын алды дагы экөөнү кошуп койду да бир кабинетке. Анан кийин кызым аны сураса болбойт десе анан кийин бычактады да. Окей, руководство эч ким жок. Бүт баары жок, зампам бар бакыры, зам баары жок. Бүт шаарда азыр. Руководство, если разрешение уже на учакта уду да, аны киргизебиз. Мейбо. Ну, бесполезно же, опять. Ну, видите. Алды ошо жерден эле чыккан эшке мен биякта карап калып турмун чаңырык ачуу аябай катуу чаңырык катуу башкача чаңырык болду чыксак эле кызды көтөрүп ошо машинасына жетип калыптыр тиги бала я машинасын көрөйүн деп ой өзүнүн лицосун көрөйүн деп мен көрө алган жокмун потому что полотенце экөөнүн бетине тең жабылып калыптыр полотенцени көтөргөндө баягы бурулайдын башындагы полотенце почти ровно 10 часов просто крики услышал. Я слышал, как машина сюда подъехала. Видимо, либо продавщица, девушка. Либо девушка кричала. Может быть, они обе. Я когда голову поднял, они уже, по-моему, были в машине, да? То есть я видел какую-то суматоху, да, как ее машину затолкали. И то есть я побежал сюда вот на перерез. Ну, машина была уже как бы уже заведена. Начал дергать дверь, ну, не получилось открыть. Тогда, ну, я решил, ну, это все быстро произошло. Я решил по машине ударить коленко, может, провоцирую, и он выйдет, да, туда. Потом уже будем тут разбираться. Ударил по машине, он никак не среагировал. Тогда с этого места резко сорвался просто по газам. Я еще за ним пробежал буквально вот в этом направлении, круг вот так сделал и уехал. Я за ним пробежал, пытался номер увидеть. Но, к сожалению, темно, вот все равно вот этот, из-под колес вот этот пыль летит, и ничего, к сожалению, видно не было. Отец выехал на машине, мы за ними погнались в том направлении. Ну, конечно, уже не нашли эту машину, они на огромной скорости просто уехали. Бир ай мурун болгон бул 4-нчү майда алып качкан ушу биринчи жолу. Туугандары келгенде мен айткам мен заявление жазам. Если жакшылыкча мында той кылып берейин. Если кызым согласен болсо мен берем деген. Хорошо, мен берейин деген. Алып келгенден андай болбой калды. Кыз айтты менин жигитим бар. Мен тийбейм, мени заставить этип 5-6 бала болуп басып алып кетти деди. Андан кийин мен отказ бергенмин. Мен кызымды мен заставить этип бере албайм мен силерге деп. Мен бул баланы ошо акыркы жолу атасы апасы ушул бала болуп келгенде ошондо айтканда мен все равно тийбесе мен өлтүрүп кетем дегенде мен ошондо мен жинди мен ойлобоппун да ошо мен ойлодум сен кызымдын чекесине чертип көр мен анан сени менен башкача сүйлөшөм деп гана айтып койдум ошол жерде эле эртеси заявление жазбаймынбы а кийин биз ошондо сразу заявление жазалы десе тиги жолдошум болбой койду эми байкеси менен чогуу иштегенмин мен коем байкеси суранып атат кечирип кой акыркы жолу байке такыр жолобойт деп айтты деп ошентип бул кызым айтты заявление жазып койлу ата десе атасы болбой койгон кийин жүрдү 2 күндөн кийин эле өзүнүн жигити бар экен 2 күндөн кийин келип сөөккө салып кетти кызга анан да сурадык анан буга макулсуңбу деп анан муну да сурадык
өзім сүйлөшкөн жигити макулмун апа деп айтты бул жигитке. Анда мына жаркылдап сүйкөнү салгандан кийин түшүп турган сүрөтү. Эжелеринен башкача болчу бул кыз. Бардык нерсени өз немеси менен акылы менен туюп турат болчу да. Айтып, ойлонуп, ичиндегин ачык айтып, мындай болот деп, жакшы пландары бар болчу, доктор болом деп жүргөн планы бар болчу.